Кой десем болбой жөнөтүп атат. Мен баргым жок. Андан көрө мени Анталияга жөнөтсүн, башка жака жөнөтсүн, жыргап келмекмин. Ал жака барат экенмин, басат экенмин, ихрам кийет экенмин, кыйналат экенмин, анын кереги жок мага дегендер толтура. Айтып койчу, мен барбайт деп койчу дегендер толтура да. А бирок ошолор барып, жолуксуз барып, жолук менен кайтып келгендер толтура. Намазсыз барып, намазын баштагандар толтура. Куран окушту билбей, ошол жактан куран окушум керек экен деп таасирленип, кайра кайткандар толтура да. А бирок биз ушул нерсени көрдүк. Ал жака барып, бирок бир да пайгамбарыбыздын күмбөзү каерде экендигин билбей кеткендер толтура. Ошол жака барып, көзү ачылбагандар толтура да. А бирок ошондо түшүндүк биз, ошолордун туура жолго салыш, ошолорду бул жак жөнүндө туура ойдо калтырыш толугу менен бул бизге жүктөлгөн бир вазипа экендигин түшүндүк да. Аманат, бул чоң бир аманат экендигин түшүндүк да ошол жактачы.